Ырчы Алмаз Шадаев өзүнүн Инстаграм баракчасына Москва шаарында түшкөн сүрөтүн жүктөп, «Москванын эң ишенген жери» деп жазган экен. Алмаздын бул жазганы ошол жакта иштеген кыргыз мигранттарынын жинине тийдиби? Анын посту катуу талкууга алынып, ырчынын дарегине терс ой пикирлер айтыла баштады. Көпчүлүктүн ою боюнча, Алмаз Шадаев Москва шаарын кемсинтип, ал жакта иштеп жаткан мигранттарды басынткандай кабыл алды көрүнөт. Ар тараптуу сын пикирлердин арасында окурмандардын бири «Чечендер сени союп салса экен» деп жазууга да жетишти. Ал эми ырчы өзү бул пикирге чыдабай кетти окшойт, «Каргаганың как башыңа тийсин» деп жооп кайтарды. Кыргыздын шоу бизнесиндеги ырчылардын Инстаграм баракчасына койгон сүрөттөрү, жазган посттору ар дайым ушундай терс ой пикирлерге толуп турат. Мындай сын пикирлердин жемине Самара Каримова, Айгерим Расул кызы, Асель Кадырбекова жана башка ырчылар да кабылышат. Булак Заман KG.